Ала Тоом болсун иреген. Төрөлгөн жерим бир элем да, төрөгөн энем бир элем. Айланып кетем туулган жер, артыксың менин жанымдан. Каптаган калың жоо келсе, калканың болуп кагылам. Кыргынга кирсе ириде, кылычың болуп чабылам. Көңүл толкуйт көркөмүңдү көргөндө, Ырчылардын концерттери айтылган убактысынан жарым сааттан бир саатка чейин кечигип башталганы таң калыштуу деле эмес. Эл да бул көрүнүшкө көнүп калгандай. Концерт койгон ырчылар элдин чогулушун күтсө, чогулган эл концерттин башталышын күтүп, же айтор ар түрдүү себептер менен кээ бир ырчылар күйөрмандарын күттүрүп, алар кол чаап, ышкырып, кыйкырып баштаганда гана көшөгө ачылат. Музамат тобу негизи 6:30да башталган, биз 6да келдик, 6:30да убагында эле башталды. 6да башталды го? Эмнеге концерт коёсуң? Жаз келди, концерт коюш керек, айымдарды куттукташ керек. Кызык суроо бердиңер го, жаз концерт деген жакшы нерсе да, жакшы нерсе болсун деп атабыз да. Ал эми шоу-бизнестин дагы бир өкүлү Музаман тобу март айынын алгачкы күндөрүндө калың элге өз өнөрлөрүн тартуулап концерт беришти. Кечки саат 6:30га белгиленген концерт өз убагынан кечикпей башталганын концерттин эң биринчи артыкчылыгы деп айтууга болот. Эл да аталган топтун концертин эле күтүп турганбы, айтоор 18:30 болору менен залдын 95%ын ээлеп олтуруп калышты. Так баштадык бүгүн. Тилекке каршы так баштадык. Себеби эми эл катары болбой калдык да. Эл биздин эл убактысында келип берди. Биз даяр болчубуз. Баштадык. Чоң рахмат, азаматсыздар, жигиттер, ийгилик каалаймын. Концерт кут болсун. Катуураак кол чаап коюңуздар. Сиздердин кол чабыңыздарга таттыктуу мырза жигиттер. Музаман тобу элге экинчи ирет жеке концертин тартуулап жаткан кездери. Мындан 3 жыл мурун Улуттук драма театрында биринчи концертин беришкен. Экинчи концертибиз болуп атат бизде. Биринчи концертибиз Кыргыз драмда өткөн, өзгөчөлүгү ошондо эле. Кыргыз драмда өткөн кичинерээк залда. Бул эми филармония, Улуттук филармония залы. Биринчи концертте мындай жалтырак костюм жок болчу. Пунктуалдуулук сапатына үйрөнүүгө болот жана башкалардан да тактыкты талап кылуу менен кыргызча убакыт деген түшүнүктү тактык катары тааныта алабыз. Концерттерге да белгиленген убакыттан кечикпей келип, жылдыздардан да тактыкты талап кыла алабыз. Акмарал Айипова, Алтынбек Кубанычбеков, Таң маанай программасы.